Тынчсыз дануга себеп жок. Улуттук банк алтын валюталык резервтин кескин төмөндөгөндүгү тууралуу социалдык түйүндөргө тараган маалыматты төгүндөдү. Башкы каржы органы билдиргендей. 2021 жылдын 27-июлунда улуттук банктын алтын валюталык резерви 2,65 миллиард долларды түзүп, 6 айга жакын импорттун көлөмүн жабууга мүмкүнчүлүк берет. Ал эми товар жана кызмат көрсөтүүлөрдү сырттан сатып алууга минималдуу 3 айга сунушталган. Акыркы жылдары алтын валюталык резервтин өсүү темпи байкалууда. Алсак 2019 жылдын аягында 2,4 миллиард доллар. Ал эми 2020 жылдын акырында 2,8 миллиардды түзгөн. Жыл ичинде алтын валюта запасынын көлөмү ар кандай өзгөрүүлөргө дуушар болуп турат. Ал курстун жана баалуу металдарга болгон баанын өйдөлдөй болушуна байланыштуу. Ошондуктан өсүү динамикасын кароодо жылдык көрсөткүчкө маани берүү керек. Жыл ичинде ушул алтын валюта резервтерин курамына кирген алтындын жана ошондой эле чет элдик валюталардын курстарынын өзгөрүшүнө байланыштуу жана ошондой эле биздин тышкы карзды төлөө боюнча операцияларга байланыштуу ушул улуттук банктын алтын валюта резервтеринин көлөмү өзгөрүшү мүмкүн да. Белгилей кетсек, алтын валюта резерви куткаруучу сыяктуу экономикалык туруксуздук таңкыстык орун алганда товар жана кызмат көрсөтүүлөрдүн импортун камсыз кылат. Бүгүнкү күндө ал 6 айлык көлөмдү жабат. Эл аралык стандарттар боюнча эгерде алтын валюта резервтери 3 айлык импортту жаба турган болсо, бул нормалдуу, бул жетиштүү деп эсептелет да. Бүгүнкү күндө биздин резервтер 6 айлык импортту жанагындай импорт товарлардын импорт жана ошол кызматтардын импортун жабууга мүмкүнчүлүк берет. Ошондуктан өлкөнүн макроэкономикалык стабилдүүлүгүн жана ошондой эле финансылык стабилдүүлүгүн туруктуу кармоого мүмкүнчүлүк берет да. Алтын валюта запасы улуттук банктын сомдун курсун туруктуу көзөмөлдөп туруусуна мүмкүнчүлүк берет. Ал ондогон валюталардан турат. Алар CDR, атайын карыз алуу укугу, эл аралык валюта фондунун жасалма резерв жана төлөө каражаттары жана алтын. 3 айдан 2 эсе 6 айлык резерв бар деген сөз. Бул деген сөз эгер бул экономиканын өсүшүн да кабарлайт жана эгерде экономикалык активдүү жарандар сыртка импорт жана экспорт жасаса, анда ошо валютанын жетиштүү алмаштырып бергенге жетиштүү деген маалыматты берет. Финансылык жөнгө салуучу дайыма ички жана тышкы чөйрөдөгү экономикалык кырдаалга байкоо жүргүзүп, баа берип турат. Кандайдыр бир тобокелчиликтер пайда болгон учурда улуттук банкта алардын кесепеттерин азайтуу үчүн жетиштүү инструменттер бар. Бактыгүл Султанбек кызы жана Дилабу Бакир уулу, ЛТР, Бишкек.